Итак, боец в красном углу весовой категории 57 килограмм. Чемпион Грузинской Республики по ушу санда. Мастер спорта по самбо. Команда Али Сыметей. Ему 20 лет. Тренер Тезекбаев Расул. Давай, Олу Тавайбек. Он готов бой. Его соперник, весовой категории 57 килограмм, росту 65 сантиметров, ему 22 года. Чемпион Таджикистана по ММА, мастер спорта по ММА, команда Исфора, Таджикистан, тренер Шерматов Саи. Мамед Ходжа, Зикрио! Жана кийинкей беттеш 57 килограмм салмакта түзгөн эки мумушкердин ортосунда орун алмакчы. Кызыл бурчтан кыргызстандык Тагайбек Талай уулу, ал эми көк бурчтан болсо тажикстандык Мамед Худжа Зыкрио. Албетте эки спортчу тең жаш кура туралы айта турган болсок, биздин мекендешибиз Тагайбек 20 жашта, Али Сэметей клубунун тарбиялануучусу жана ошол самбо боюнча спорт чебери. Ушу санда боюнча Кыргызстандын чемпиону, ал эми каршылашы ММА боюнча Тажикстандын чемпиону. Демек эки мына ушул мыкты тажрыйбасы бар жаш спортчулардын ортосундагы кармаш андан ары уланат жана эми эки спортчу тең. Албетте биздин мына ушул мекендешибиз Тагайбек Талай уулунун ушул өздүк тарыхына токтоло турган болсок, демек ушул күрөш бою самбо боюнча дагы жана ушу санда боюнча дагы спорт чебери болуп ушул өлкөнүн чемпиону болгондон соң, албетте ушул жерде дагы турган абалда дагы өзүнүн мыкты жагынан көрсөтүүгө жөндөмдүү экенин ишенчтүүрдү айтсак болот. Ал эми анын каршылашы ушул ММА боюнча же болбосо ушул эрежесиз эр уруш боюнча Тажикстан чемпион болгондон соң, алар албетте буга чейин дагы мыкты даярдыктарды көргөн жана бул жерде эми оңой болтоң эле мына ушул самбонун ыкмасына салып каршылашын кайрып жаткан Тагайбек Талай уулу бир аз азыр мына ушул ыңгайлуу абалда жана каршылашы эки колдоп аны мунтуулан аракетинде. Ал каршылашын бир колдоп мунтуп алып, экинчи кол менен ага аны көздөй кубаттуу соокуларды узатып жаткан. Бирок андан ары мына эми эки мушкер тең бурушка атака алып жакындап келген. Бирок Зикрио Мамед Худжа мунтуга болгон аракети оңунан чыкпады жана ал учурда Тагайбек Талай уулу мына анын үстүнө отуруп алып эми катуу соокуларын катар менен узатат жана аны мына бул жерден эми мынтип соокуларды байма бай узатып жаткан учурунда, албетте бул жерде беттеш дагы соңуна чыкканын мына эми алмашууга чыккан кийинки калыс түгөл Арапбай уулу токтотту дагы беттешти. Мынтип эми техникалык нокаут менен жеңишке Тагайбек Талай уулу жетип отурат. Албетте эми буга чейин чыккан мына ушул Нурмамат Баяман дагы өзгөчө бир жеңишке жеткен болсо, эми кезекте Тагайбек Талай уулу дагы өзүнүн каршылашынын үстүнөн мынтип эми өтө бир тез учурда жеңишке жете алды.